Президент Садыр Жапаров иш сапары менен Астана шаарына барды. Мамлекет башчынын борту Астанадагы эл аралык аэропортко кондо. Садыр Жапаровду Казакстандын премьер-министри Олжас Бектенов жана башка расмий адамдар тосуп алышты. Аэропорттун флагштокторуна жамааттык коопсуздук жөнүндө келишим уюмуна кирген мамлекеттердин желектери илинди. Килем төшөлүп, ардак кароолдун ротасы тизилди. Иш сапардын алкагында Садыр Жапаров ЖККнын жамааттык коопсуздук кеңешинин кезектеги сессиясына катышат.